Баарыңыздарга салам, урматтуу катталуучулар, каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн мен кайрадан Кара-Суудамын. Жазгы көйнөктөрдүн баасын тартып көргөзөм, сиздер сураган розница бааларын. Так, мына бул 2000 сомдон. Тоже 2000 сомдон. Размерлери кандай? Размерлери 50тен 58ге чейин болот. Быйыл аябай чоң размерлер. Былтыр 50тен 54кө чейин болгон. Быйыл 60ка чейин бар. Мыналар 2200дөн кетет уже. Катар. Ушулар 2200дөн. Мыналары 2200дөн. Полный 60ка чейин, 62ге чейин размер бар даже. Индияныкы да? 62ге чейин. Чисто Индия. Чисто. Мына фасондордо Индия. 62ге чейин бар. Ушул фасондордо 62ге чейин размер бар. Чоң элдер издесе, бар. Великандар бар экен да? Великандар бар. Жаштарга бар. Мына аркадагылар 54кө чейин чөт жалаң. Алиги 30дан баштап 45ке чейин эжелерге аябай сонун болот. Мыналары 2000дөн баасы. Укмуш жатышат. Чисто ХБ. Мыналар канчадан экен? Демеги жагымдуу, чисто ХБ. Демеги Индийский аябай көйнөктөр. жагымдуу. И баягы штапельди кийбей коюшат. Эже, 2000 сомдон булар. Сатылышы. Новинка көйнөктөр барбы? Ушулар полный новинка. Быйылкы фасондор, эжеке, мына полный новинкалар. Быйыл алып келип илгендерибиз. Ассортимент ошончо. Мага кызыл көйнөктү көрсөтөсүңбү? Кандай цветтери бар? Ну, Канчанчы только размер? Красный, только красный. Размери 54кө чейин, акчасы 2000 сом. Жакшы. Сом ХБ. Пожилой аялдарга көйнөктөр барбы? М? Пожилой. Жок, пожилойго жок. 50 жаштан 50 жогору. жашдан жогору, короче, 65ке чейин ушу индиялар кетет. Одан жогорукуга жок уже. 65 жашка чейин ушулар кийишип атышат. Мына азыр эле бир эже кийип кетти, мына 65 жаштагы эже кийип кетти. Жакшы. Бул көйнөктөр, помбаркыт көйнөктөр канчадан? Бул баркыттар корейскийлер. Ушу катар полный, мына башына чейин 3500 сомдон. Чисто Корея. Купулуп турат, прямой фасондору бар. Мынандайлар бар. Бул фабричный же. Фабричный. Мыналары бар. 3,5? 3,5 миңден, Бишкекте жок, гарантия. Мыналар 1,5 миң, Кытай. Кытай? Италия тоже есть. 3000ден. 3000. Италия. Штапель бар, 500 сомдон. А бул көйнөктөрдүн размери кандай? Көйнөктөрдүн размерлери 52ден 58ге чейин болот. Пачкада төртөө болот. Мына. Бишкек тигет только. Булар корейскийлер, Кытай тигет. Материал корейский, пекинскийлер жанагы. Фабричный. 3,5 миңден. Размерлери? Размерлери 50тен 58ге чейин болот булар. 50тен 58ге чейин болот. Размер размерге түшөт. Булар Бишкек, 1,5 миңден. Булар 52ден 58ге чейин болот, төртөө болот. Цветтери барбы? Цвет жок, только ушунака. Ушундай. Жакшы. Бул көйнөктөр 400дөн? Булар распродажа, 400. Ар кандай. Жакшы. Келиңиздер, ушу көйнөктөрдү алып көрүп, кийип көрсөңүздөр болот, жакшы аласыздар. Биз Кара-Сууда, экинчи Европейский, экинчи рядда турабыз. Килот шымдар 550 сом дейт. Мына шымдар спортивный канча? Кайсыңызы? Берки 400 сом. Наркы 650. Мыналар 650. Классический шымдар канча болуп атат? Классик шымдар мыналар бар. 750дөн. Мыналар клеш шымдар бар, 750дөн. 750. Джинсылар канча? Джинсылар 1300, 1200. Андан арзаны алар 800, 750 үстү. 750 үстүдөгүлөр? Мыналарчы? Кайсы? Мына порванный канча? 200? 1200. 1200. 1200 экен булар дагы. Кайсылар? 750. Мыналар бар 800дөн. А мыналар 1200. Мыналар да ушундай. 1200дөн, мына 1000 сом сатылышы, мынагы 900. Калган 1200. Мыналар 1300. 1300дөн экен булар. Размерлери кандай? Размер 23, 29. 23, 29. 25, 29. Канчадан? 1600-дөн. Өзүңүздө? 2,5-дан. 2,5, 2300. 2,5, 2300, мыналар мен тартып аткан. Девушка, ушундайбы? Булар баары индийский? Мына туникалар 1300 сом экен. Мына желтый, черный, булар кандай? 950 сом. Футболкаларчы? Футболкалар 1300 сом. Блузкалар, кофталар канча? 650, 700, разные. 50, 700 дейт. Канча дедиң? 650 сом. Чоң аялдарга барбы футболкалар? Оверсайз мыналардын баары эле түшөт чоң аялдарга деле. Ушулар канча мына? 600-дөн, 550-дөн. Коричневый. 600, 550. Көйнөктөрчү? Көйнөктөр 1,5-дан, 1300-дөн, 2300-дөн, 2800-дөн. Эже, мына шымдар канча? Кандайсың? Кожаный курткалар 2500. Размерлери кандай болот? Бар, жок, бар. Бар, жогу барбы? Канчадан канчага чейин? Размери стандарт. Канчадан канчага чейин? Өзү кызыңыз өзү билет, мына жер желкеси түшүп турат, оверсайз дешип, модасы өзү ушундай болуп калган азырчы. Размерлерин айтып кой, канчадан канчага? Скдан башталып 3XLге чейин. Ск, Мк, Лк, XLк, 1XL, 2XL, 3XL. Кожасы булгарыбы бул? Ооба, оригиналы. Ошо пуговиги бар, ооба. Жеңи мындай, ошондой, ооба, оверсайз, желкеси түшүп турат. Ошондой мына. Джинсовка, пиджактар? 1500 сом стандарт. Стандарт 1500 сом. Оригиналы. Баардыгы 1,5? Эже эч жан туура келбей калат. Туура келсе ошо, эже. Биз мына жерде немеде отурабыз. 1400 сом. 1000 сомдон, а? 800-дөн. 800-дөн, а? Стандартпы? Мыналар да бар 800-дөн. Капюшон, без капюшон. Бул дагы ушундай, э? Онда келет, бир айланып келет. Бирок ушул жерде кеч келе. Түлөбөйт булардын материалы, гуанжонуку. Гуанжоу түлөбөйт, 1500. Размерлери? Размерлери бар. МК, ЛК, XLк. 6XLге чейин. Чоң эжелерге да түшөт. Мына курткалар дагы кандай? 1500 сомдон. 1,5, э? 2500 сом болот. 1,5, 2,5. Анда дальше кеттик. 500-дөн. Бишкекпи? Бишкек. Размери кандай? 46, 52. 52. Буларчы? Бул эме 800-дөн. Мыналар, э? Сегиз. Булар 1500-дөн. Кайсылар? Мыналарбы? Майда гүлдүү. Турцияныкы. 1,5. Бул дагы, э, ак. Мына узундар, э? Стандарт. 1,5. 1,5. А размерлери кандай булардын? 36, 44. 36, 44. Жакшы. Кофталар канча болуп атат? 650? 600. Баардыгы 600-дөн экен. Көйнөктөрчү? Турциябы? Бишкек. Размерлери кандай? Кардиган канча болуп атат? Бул көйнөктөр? Алар 1200. Размерлери барбы? Размер 42, 48. Мына туниканын башка цвети жокпу? Жок, только черный. Канча булар? 1200-дөн, Турция. Кардигандар? Корзиналар 800 сом. Безрукалар канча болуп атат? Өчкөн 800 кыскасы, узуну 1000ден. 800 миң. Мына 2,5. Азыркы модадагы. 2200, 2000, 2000, 2000, 2000. Мына 1800, кашмир. Оригинал бирок. Кандай цветтер бар ошонун? Анын только темно синий менен мына көк цвет бар. Ярко синий. Но красный. Красный бул бир эле цвет. Мынанын беш цвет бар. Кандай? Сирень, бежевый, черный, фисташка, голубой цвет бар. Канча, размерлери кандай? Размерлери S, M. Великанга жүрөт бирок. 48, 50гө түшөт. Мына булардын ткани кандай? Турецкий материал, бирок Бишкек ушунусу. Наркылар Пекин бардыгы. Мыналарбы? Мыналар турецкийлер, мыналар. Турция, мына Турция. Мына шымы менен. Так, шымы менен. Бунун бежевый цвети бар, серый бар, голубой бар. Фисташка, розовый цвет бар. Канча дедиң? 2000. 2000. Мына велюр дагы 2000би? Жок, ал 7000ден. 7000. Турецкий. Кара цвети бар. Кара цвет только. Размери кандай? 52, 54. Ошол эң чоң калды да. 7000, э? Ооба. 6000ге берем бирок. Туника? Туникалар, бул наряддагылардын баардыгы 1300дөн. Шымы жок, э шулардын? Мыналар 1600. Мынар. Мыналар 1300дөн, наряддагылар баардыгы. Ушул көк цвети дагы бар, мындай цветтери бар. Булар 1700дөн, 1600 кылып берем. Алды жабыгы бар, алды ачыла турган замочкалары бар. Булар великандар. Ак цвети только? Ак бар, кара бар. Бежевый бар. Аналардын расцветкалары мындай. Модельдери дагы марка. Канчага берем деди? Булар 1600. 1600. Жакшы экен, э сонун. Турецкий Басик Парк, эң таза фирма Турциянын. Кайсыныкы дедің? Бас? Басик Парк. Басик Парк. Басик Парк деген эң таза фирма. Мыналар бар, булар великан. Туника, узун туника. Чоң аялдарга. Мынанысы туника, мына жеңи кыска. Булар 1100дөн. Мынакей. А булар 950ден. Оптовый ценасы. Трикотаж. Трикотаж, бул да турецкий. Үч цвет бар. Темно синий, сары, бордовый. Молодежный туника. Кандай көйнөктөр бар сенде? Көйнөктөр мыналар турецкий. 3000ден. 2800 болушу. Бунун эки цвети бар. Черный и бежевый. Мынау 2000. Бул кормящий, бул дагы Турция. Мыналар холодоктор 900дөн. Аны көрсөтчү. Чоң аялдардын көйнөктөрү велик. Холодок. Холодок 900, э? 900дөн. Мыналар 3500ден. Болушу 3300. Эки цвети бар. Мынау 3000. Бул дагы Турция. Ткань эмне экен, а? Ткань бул неме? Эмне деп коет? Составын карачы ушунун, э? Креп бунуку. Креп? Ооба, креп деген материал бул. Мынакей. 3000 дедиңби ушуларды? 3000. 2800гө берем мына тигрди. Булар 3200. Шифон булар, итальянский шифон. Мыналар неме, бул дагы 3000ден. Мыналар 2600 болушу. Үч цвети бар бунун, черный, серый. Бул дагы Турция. Чисто турецкий. Так. Булар баягы двойкалардын Баягыларбы? расцветкалары. Булчу? Бул туника баягы спортивный. Мына баягы белыйдын бежевый, мына черный, а бул фисташкасы. Жакшы. Булар двойка пекинский. Канча? 2000ден. 2000 болуш, 2000. 700. Куртка. Шымы эки жокпу? жарым миң двухсторонний. Жок, бул өзү эле одиночка. Мына туникалар 1500ден. Мындан расцветкалары бар, мындан модный красный, черный цвети бар. Кардигандар 900. Бул дагы Турция. Жок, үч цвети бар бунун. Бул 2500, турецкий. Мына көйнөктөр 1300дөн, Бишкек баш, бамбук. А мына кардигандар оптомго 750ден, оптом ценасында берем. Кофталар барбы азыркы сезонго? Мына плащ канчадан, плащтар? Мына плащ 3000, тренч, бул дагы 3000. Бунун бир эле бежевый цвети калды, бунун черный эле цвети калды. А ичиндеги двойка мындай классический двойка. Черный цвети дагы бар. 2500. 2,5? 2300 кылып берем. Мына бар Луи Виттон, эң азыркы новинка, бунун эки цвети бар. Канча булар, Луи Булар Виттон? 1500. 1500. Размерлер барбы? 1300 кылып берем. Булар стандарт. Анан мына плащтар 1800 болушу. Булар джинсы костюмдар 1800 болушу, мына акка чейин. Бул 2500. Мына Луксофт деген жаңы чыкты, бул Баленсиага фирма. Валентиага. Баленсиага деген. Только жаңы красный цветпи? чыкты. Бунун төрт цвети бар: черный, белый, мына голубой, красный. Канча миң дедиң? 2500. 2500. Хб таза. Сонун экен материалы. Великан, кийгенге ыраса жакшы. А бул турецкий Очень рубашка. хороший. 1000 сом. Черный цвети бар и мынанысы 1500. Бул узун, аркасы узун, алды кыска. 1500. Анан бунун материалы дагы, ай, кымбатыраак материал, кирбей турган штапель. Бул деле штапель. Канча дедиң? 1500. 1500. Өтө сонун материал. А мынау Турция кардиган, чисто турецкий, 2000ден. 2000, Мына э? Сеточный, түлөбөйт булар, оригинал да. А жеңи болсо три четверть, чыккандыктан келет. А бул спортивный Бишкек пошив великан, 1600, 1400 кылып берем. Эки цвети калды, красный менен серый. Булар 450дөн, распродажадагы көйнөк. Бул прадалар 950ден, мынакей черный, мына цветтери бар. Бул Прада материал, Прада, бул дагы Прада. Булар 1500дөн. Жакшы. Платье халат булар, алды ачылат, кормящий. Кайсы? Мыналардын, э? Мыналар. Платье халат. Мындай алды ачылат. А это корейский платье. Бир үч цвети бар бунун: черный, коричневый, бежевый. Размерлери кандай? Маломерка 42, 44. Урмалыңыздар. Булар 1500дөн, 52ге, 52 размер алып турмун. А мына маломеркасы 42ден баштап 48ге чейин. Бул молодежкасы 1500. Эң сонун, жакшы. Мынау турецкий, бул дагы мону азыркы көрсөттүм го, тигровый. Айкөл экөөнүн фирмасы бир. Оверсайз Айкөл деген жаңы неме, таза фирма. Булар 2200дөн платьясы. Жазып көрсөтчү, мынандай бирден илип цветтер. Мындай оверсайз. Аябай ткань сонун экен, сонун. Лайкр, хб, вискоза аралаш экен, а менимче. Анан мына бул чисто хб, без ничего, эч нерсеси жок. Бул солдуку, а бул Айкөлдүкү, тазасы. Буну 2000ге берем, а наркылар 2200дөн түшпөйт. Булар Бишкек штапелдер, великан, 48 деп чыккан, бирок 50, 52ге түшөт. Канча? Булар оптомго 800дөн, ошо оптом ценасында берем. Бунун үч цвети бар, мынакей. Мына көйнөк канча? Булар 2200дөн. Бунун эки цвети бар, черный, эки цвет. Чоңдор барбызда? Бар. Кимге, сизгеби же? Түшпөй калат сизге. Канчанчы размерге чейин бар? Чоң размерлери бар, кандайлар чоң размерлери? Чоң размерлер ана розовыйдын аркасынан карасаңыз, бежевый бар, ошол сизге түшөт. Мынау бар. Мына сонун көйнөктөр, мына штапель. Булар 650ден. Бишкек, э? Оптом ценасында берет. Бишкек. Ооба, Бишкек. Бул Турция, 1,5 миң. Мына Турция. Бунун красный цвети бар, маломерка булар. Мыналар, мына великан, 650ден. Красный цвети бар, черный цвети бар и белый цвети бар. Жакшы, эң сонун. Заказ кылсаңыздар салабыз. Урматтуу катталуучулар, каналдан алыстабаңыздар, каналга жазылыңыздар, ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырыңыздар. Реклама жана заказдарды алабыз. Телефон номерлер описанияда болот.